Auzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Urmattуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен курбандык чалуу жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Курбандык чалуу бул ислам дининдеги маанилүү, орунду ээлеген чоң ибадат болуп эсептелинет. Ал Аллах Таалага жакындоо, ыраазычылык билдирүү жана такыбалыкты көрсөтүү максатында жасалат. Курбандык чалуу ибадатынын өзөгүндө пайгамбарыбыз Ибрахим алейхиссалам менен анын уулу Исмаил алейхиссалам Аллахка болгон толук моюнсунуусу жатат. Аллах Таала мындай деп айткан: Аузубиллахиминешшайтанирражим. Бисмиллахиррахманиррахим. Фасолли ли роббика ванхар. Роббиң үчүн намаз оку жана курбандык чал деп бизге буйруп атат. Каусар сүрөсүнүн 2-аятында. Бул аятта Аллах Таала пайгамбарга, анын үммөтүнө эки чоң ибадатты көргөзүп атат. Бул намаз окууну жана курбандык чалууну буйруду. Бул амалдар Аллахка жакындоону жана ыраазычылыктын белгиси болуп саналат. Жандык союлгандан кийин анын этин туура бөлүштүрүү өтө маанилүү ислам дининде. Сүннөт боюнча этти биз 3 бөлүккө бөлөбүз. Биринчи бөлүгүн биз өзүбүзгө калтырабыз. Экинчи бөлүгүн болсо туугандарга, кошуналарга таркатып беребиз. Ал эми 3-чү бөлүгүн муктаждарга, жетимдерге, колунда жок адамдарга беребиз. Муну менен биз ибадат кылуу менен гана чектелбестен, айланадагыларга менен кубанычты жана жакшылыкты тең бөлүшөбүз. Урматтуу момун мусулмандар, кимде ким закат берген болсо, курбандык союу силерге фарз болот. Курбандыгыңыздарды союп, сооп табыңыздар. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.